Бельгиянын Ипр шаарындагы Менен дарбазасынын алдында эскерүү аземи жыйынтыкталууда. Андан соң коноктор кылымдан ашкан убакытта биринчи жолу кылдырап жылып келе жаткан автобуска көңүл бурушууда. Б тибиндеги автобустар 1914-жылы Лондондун көчөлөрүндө жүргүнчүлөрдү ташыган. Андан кийин алар Биринчи дүйнөлүк согушта да колдонулган. Францияга 1000ден ашык автобустар жөнөтүлүп, азыр төртөө эле бар. 1,000 buses, each bus could carry about 25 soldiers. 1000ден ашык автобус жөнөтүлгөн, аларга 25 жоокер батчу. Салыштырмалуу Лондондо бул автобустарга 34 жүргүнчүнү алганга уруксат берилген. Бул автобусту согуш мезгилиндегидей айнектерин тактай менен алмаштырып, кызыл өңүн күрөң жашыл кылып боеп чыгышты. Апта бою мурунку 9-номердеги автобус согуш учурундагы негизги салгылашуулар өткөн аймактарды кыдырып чыгат. Бул иш чара жергиликтүү тургундарды жана шаардын конокторун тарых менен байланыштырууда.